Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызелим. Биз Москва шаарынан жаштар биригип, блогерлер биригип, бул нерсени айтпасак болбой калды. Урматтуу виртуандар, мекендештер, Москва шаарынан өзүбүздүн кыргыз эже карындаштарыбыз бардык эмес, кээ бири ушундай бузулуп кетип, ушундай жаман жолдо жүргөндөр аябай көбөйдү чындыгында. Биз мына Москвадагы кыргыздар, балдар баш көтөрүп жүрө албай калдык. Урматтуу карындаштар, эжелер, силерге эскертүү катарында биз чыгып жатабыз. Эң өкүнүчтүү нерсе бул. Бул жерде ошол 15 жаштагы, 16 жаштагы кыздар ушул жаман ишке барып, денеси сатыштырып аткандар өтө көп экен. Биз адрестери бизге ушундай кайсыз иштеп атат, ошол боюнча бүт маалыматтар келди. Биз эскертүү катарында силерге кайрылабыз. Дагы ушундай боло бере турган болсо, биз силерге барып, видео кайрылып туруп, эже силерди көргөзүп чыгарабыз. Алдын ала биз эскертип коюп атабыз. Ошон үчүн ойлонгула, ойлонгула урматтуу карындаштар, эжелер. Мына Кыргызстанда жабып коюп, башка өлкөлөрдө жабып коюп, эми азыр ошол жактан көп ушул Россияга келип, Москвага келип, эч ким билбейт, атам билбейт, апам билбейт деп ушул жакта иштеп жүргөндөр аябай көп экен. Кудайдан коркпула, бул нерсе сөзсүз кайтат. Урматтуу Кыргызстандагы ата энелер, агалар, инилер, карындаштарыңдар болсо, кызыңыздар болсо, сөз түрдө көзөмөлдөп коюңуздар. Алар эмне жумуш кылып атат, эмне менен алек болуп атат, сөз түрдө бала кызыңыздар, ошо кызыңыздардын тарбиясына карап коюп атат, эмне менен акча табып атат. Уже Кыргызстанда өзүңүздөр көрүп атасыздар, Кыргызстандагы ошондой жаман жолдо жүргөн, денесин сатып иштеген кыздардын точкаларын баардык жагын жаап, уже баардык жагы уже интернет, даже интернетте онлайн даже иштегендердин баардыгын жаап, уже жок кылды Кыргызстанда, мындай жерде гана тазалады десек болот. Азыркы учурда Москвада могул жакта Кузьминки, Люблинову, кайсыл метро болсун, баардык жагында ошондой кыздар өтө көбөйүп кетти. Эң өкүнүчтүүсү туугандар, жапжаш кыздар, мындайча айтканда 15-16-17 жаштагы кыздар, окууну жаңы бүтүп келгендер, даже окууну бүтөрөктөр өтө көбөйүп кетти. Ата энеси ойлойт, например, кызым мочто иштеп атат, же болбосо бир жерде уборкага кеттим деп коет, же болбосо бир досунун туулган күнү деп коет. Ушинтип анан чоң чоң эжелер, мисалы, например, 27-30 жаштагылар, алар эми уже иштеп көнүп калгандар, бир 4-5 жылдан бери ушакта Москвада иштеп, ошондой жумуш кылып эркектерге кызмат көрдү. Ошол кыздар азгырып атат, мындай айтканда бири бирин азгырып атат. Ошол жаш кыз, например, бир күн кечке 2700 рубль акча тапканы жакшыбы, кечке иштеп уборка кылып, же болбосо бир 10 эркек менен же 5 эркек менен жатып коюп туруп 20 000-30 000 акча тапкан жакшыбы деп. Бул жеңил акчага өтө алданылчат, мындайча айтканда. Бул нерсе ачуу чындык туугандар, бул нерсени мындай интернеттен көрүп атып, же болбосо көргөн адамдарга өтө катуу тийиши мүмкүн, же болбосо конверия ошондой болсун деши мүмкүн. Ишенбесеңиздер, өзүңүздөр көрүп көрүлө атасыздар, баардык эле билет. Мисалы, могу алда турган жаштар, биздин жаштар полный билет бул жакта турган. Же болбосо кыргыз мекендештер, Москвадагы деги эле мекендештердин баардыгы билет. Просто элге ачык айта албайт, эмнеге дегенде коркот. Может, бизди ушинтип сүйлөп чыксак, тияктан камап салабы, же болбосо байкелерди чалабы, мындайбы депчи. Биз эскертүү катарында ушул видеону тартып, ушул кичине болсо дагы баардык нерсенин баардыгын жабалбасак дагы, половинасын болсо дагы туугандар жабайлы деп, ушул видео аркылуу жеткизейин деп, мындайча айтканда эскертүү видео катары тартып атабыз. Атайын ушунча жаштар чогулдук ушул жерге. Бул жактагы турган таксир, өзү беш маанамыз турган таксир, таксирге айтып атайын алып келдик. Шарият жолундабы, кандай жол менен түшүндүрүп, ушул нерсени токтотсок болот, хотя бы бир 50% болсо, 60% болсо да токтотолу деп чечтик туугандар. Анан бул видеону эскертүү катарында тартып атабыз туугандар. Эмкисин бул нерсе токтоп турган болсо, ачык айкын эле биз видеого тартып, ошол иштеп аткан жерлеринде каяка видеого тартып чыгарышка даярбыз туугандар. Бул эскертүү катарында видео болуп атат. Ата энелерге, кыздарга баардыгына тежелүү, баардыгыңарга дагы эскертүү беребиз. Урматтуу мекендештер, биз Москва жаштары топтолдук. Буйруса ушул нерсени токтобуз мекендештер. Биз Россияда болгондуктан колубуздан көп нерсе келбей атат. Келесиз деп айтсаң эми Россиянын ичиндесин, эмне болгон учурда деле Россиянын территориясында болгон үчүн тилибиз кыска болуп калды. Биздин мамлекет колдогону үчүн, мамлекет мынтип ушул нерселерди жоготкону үчүн Кыргызстанда токтоду уже. Кыргызстанда жок. Ошол жактан келип бул жакта иштегендер аябай көп кетти. Ар бир метродо жок дегенде болбой калды дегенде бир 5-6 квартира бар, 5-6 квартирада 5-6дан кыздар иштейт. Мекендештер, бул нерсени токтотпосок болбойт. Ушул видеону көрүп аткан эркек менен өзүнүн патриот сезген бир туугандар, ушул видеону таратып, болушунча историяңыздарга коюп таратып берсеңиздер, может, ушул историялардан кийин, ушул видеолордон кийин көптөгөн ушундай бир иштегендер топтоп калаттыр. Мекендештер, бүгүн биз видео чыгардык. Эртеңден баштап эч ушул нерсе токтобой турган болсо, бизге эч информация келе бере турган болсо, биз видео менен рейтинг көрсөтүп,
Кыргызстанга жөнөтүшкө даярдайбыз. Жигиттер даярбызбы? Даярбыз.